1916-жылы кыргыз элинин башына оор күндөр түштү. Ошол убакта кыргыз эли ак суудан кырылгандардын эсеби 500дөн ашат. Кырылгандан эсеби бул жерде көрдүңөр, биздин канча деген бир туугандарыбыз Кытай жергесине качып барып, барскондордун биринде өлгөндөргө эсеп жетпейт. Бул кыргыз эли үчүн өтө оор жана кыйын күндөрдү башынан өттү. Орустар тарапка качкан адамдар 10 000 деп саналат. Алардын жарымы бул дүйнө менен кош айтышты. Тилекке каршы, биздин канча деген жаш наристелер, ата бабалар, эже сиңдилерибиз ушул бир күндө канча деген өмүрлөрүн тоо таштарда калып кетти. Токмоктогу көтөрүлүштө кыргыздардын колу 50 чамалуу, 5000 чамалуу болгон. Бул сүрөттө көрсөк, көрдүңөрбү, кандай гана жүрөк күтүнүшүн ала турган сүрөттөр. Значит, надо их заклинить. Я с тобой согласен. Лезть внутрь опасно. У нас нет выбора. 1916-жылкы үркүн биз үчүн эң оор, ошончолук жоготуу болгон. Бул сүрөттөрдү көрсөң, ушунчалык сүрөттөрдү көрүп, жүрөгүң эзилип, ыйлагың келет. Барскоондо миңден ашуун адам тоодо, аска зоодо өлөт. Пни от деревьев – отличная защита. Должен признать, он не дурак. План сработает. Мынакей, көрдүңөрбү, биздин ата бабаларыбыздын башынан кандай гана кыйынчылык күндөр өтпөгөн. Я тоже пойду. Мына бул сүрөттү көрсөң, бооруң ооруй турган сүрөттөр. Кыргыз элинин башына ушунчалык кыйын түшкөн, аны сүйлөп, сөз менен дагы жеткизе албайбыз, балдар. Мына бул сүрөттө көрдүңөрбү, азыркы убакта эми таяк, найза менен куралданган кыргыздар 50дөн, 500дөн ашкан. Ал эми ок атуучу курал менен 50гө жакын аскер бар болчу. Бул талаадагы эки тараптуу орустар менен кыргыз элинин уруштарынан кыргыз тараптан 1000 чамалуу, ал эми орустар тараптан 500 чамалуу. Ал эми курал жактан салыштыруу мүмкүн эмес болчу. Бул жерде күнөөсүз 600дөй соодагер жана карапайым калктын каачылык менен өлтүргөнүн көрүп турабыз. Кандай гана өкүнүчтүү, кандай гана кайгылуу күндөрдү кыргыз эли башынан өткөрбөдү дейсиңер. Бул жерде көрдүңөрбү, кызы, атасы, баласы, кичинекей баласы бул жерде апасынын. Лесные ритуалы умеют строить мостки из легкого бамбука. Отлично. Бул ашууда курман болгондор 20 000ге чукулдап барат. Для поддержки. У нас куча работы до рассвета. Бул деле бирок толук маалымат эмес деп ойлойм. Вы думаете, что два рептула победят пилометродона? Если подберемся ближе. У нас хороший план. Бул жерде айласы кеткен кыргыздар эмне кылышын билбей турган убагы. Но наш план всегда срабатывает. А если нет? Мы приедем и заберем всех малявок себе домой. Ну, Или мы поедем домой, расслабимся и приготовим тарелку хрустящей воздушной руды. Прошу вас, Ак өгүз ашуусунда 500 000дей кыргыз өлгөн. Мына ошолорго биздин ата бабаларыбыз куран окуп, дуба кылып турган учуру. Вперед! Орус баскынчыларынын айынан канча деген кыргыз элинин үйлөрү, малдарынан ажыраган. Бул жерде ушу кыргыз элинин бир эмеге камап коюп, камакта отурган кыргыз жигиттеринин сүрөттөрү. 600 кыргыз оруска ишенип, өмүрүнөн айрылган. Музарт тарапка болжолдуу 50 миңдей кыргыз качкан эле. Как высоко. Гнезда мамадактили еще выше. Все хорошо. Повторяй за мной. Удачи. Вот бы мне с вами. Удачи. Я рад, что не с вами. Тополоңу тоз болуп, тозуп кеттиң, кайран эл, өз элиңен адашып, бозуп кеттиң, кайран эл деп Исак Шайбеков бекеринен боздогон эмес экен, балдар.